Ошардык соту 15 июлдан тартып белгисиз мөөнөткө карантинге жабылды. Бул тууралуу мекеменин басмасөз катчысы Бекзат Осмонкулов билдирди. Анын айтымында тергөө судьялары жумуштун жагдайына жараша иштей берет. Осмонкулов белгилегендей, шаардык сотто отурумдар 11 июлда эле токтогон. Имарат абал турукташканча жабык болот. Оору жуккан эки судьянын бири каза болуп калган. Эки тараптуу пневмония деген диагноз коюлган экинчи судья да бүгүн эртең менен каза болуп калды деген кабар келди. Дагы бир судьяга бир тараптуу пневмония деген диагноз коюлган. Ал азыр дарылануусун улантууда. Мындан тышкары аппараттын 7 кызматкеринен оору аныкталган болчу, дейт Осмонкулов. Ошардык соту санитардык эпидемиологиялык кызматтын кортундусунун негизинде жабылды. Республикадагы башка сот органдары чектөөсүз иштеп жатышат. Ал арада Түркиядан Кыргызстанга гум жардам жана дарыгерлер келишти. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Анда бүгүн Стамбул-Бишкек чартердик каттамы менен 20 өпкөнү жасалма желдетүү аппараты, 50 кычкылтек концентратору, 20 комплект ПЧР-тест вирус аныктоо үчүн реагенттерден 20 000 комплекти, 50 000 номер 95 коргоочу беткап, 100 000 хирургиялык беткап, 35 000 коргоочу костюм, 2 000 коргоочу беткап калкан жана 10 000 дары келгени кабарланган. Үстүбүздөгү жылдын 6 июлунда Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Түркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдогандын телефон аркылуу сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы боюнча жана эки өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрликтеринин өз ара меморандумдарынын алкагында түрк тарап Кыргызстанга гуманитардык жардам жөнөтүүнү чечкен. Ошондой эле бүгүн Стамбул-Бишкек чартердик каттамы менен Түркия демектенип жаткан кыргызстандык 14 дарыгер жана ординаторлор келишти. Алар Кыргызстандагы белгилүү бир ооруканада иштөөгө милдеттендирилет. Алардын учак билетин кыргызстандык ишкерлер өз мойнуна алышкан, 4 дарыгер мурда келген. Кыргызстандын премьер-министр Кубатбек Боронов 14 июлдагы маалымат жыйынында Түркиядан 18 дарыгер жардамга келатканын кабарлаган. Кыргызстандын Түркиядагы элчилигинин билдирүүсүндө бүгүн Стамбул-Бишкек каттамы боюнча атайын чартердик рейс менен 343 кыргызстандык жаран мекенине жетти. Ал эми Кыргызстанга жакында 200 кычкылтек концентраторунан турган партия келди. Дагы 1000 дана концентратор сатып алынат. Мындан тышкары гуманитардык жардам катары 400 концентратор келет. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынында айтты. Учурда дары-дармектерди жана медициналык жабдууларды ташуу боюнча бир катар өлкөлөр менен келишимдерди түзүү маселеси иштелип жатат. Концентраторлор жана дары-дармектер аймактар ортосунда бөлүштүрүлөт. Алар мүмкүн болушунча айылдардагы фельдшердик акушердик пункттарга жеткирилет, деди өкмөт башчы. Мындан тышкары дарылардын жана медициналык тейлөө кызматтарынын баасына мониторинг жүргүзүү иштерин улантууну тапшырды. Ыктыярчылар дем алуунун жетишсиздигинен улам эс үчүн жоготуп бара жаткан кишинин өмүрүн сактап калышты. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Окуя түндө Бишкектеги көчөлөрдүн биринде болгон. Бейтап өзүн жаман сезип жатканына байланыштуу жолдон өтүп бара жаткан жүргүнчүлөр демилгелүү жаштар борбордун ыктыярчыларын чакырышкан. Жигиттер кычкылтек концентраторун алып кыска аралыкта жетип келишкен. Алар бейтапка аппаратты туташтырууга жетишкен. Ыктыярчылардын бири аларда 3 мүнөт гана болгонун, мындан улам коргонуучу кийимдерди толук кийгенге жетишпей калгандарын айткан. Ал арада Кыргызстанда бир суткада 954 кишиден пневмония табылды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова брифингде маалымдады. Ал белгилегендей, өлкөдө пневмония оорусу менен жалпы 9204 учур катталган. Кыргызстанда бир суткада 493 кишинин бул илдеттен айыккан айтылды. Ошону менен Кыргызстанда 3660 киши пневмонияны жеңген. Тилекке каршы март айынан бери аталган дарт 571 адамдын өмүрүн алды. Буга чейин премьер-министр Кубатбек Боронов адистердин айтымына таянып, пневмония коронавирустун өтүшүп кеткен формасы экенин айткан.